Мен бүгүн силерге түрк тилин билүүнүн үч пайдасы жөнүндө айтып берем. Биринчиси, сиздин карьералык өсүшүңүзгө, жогорулашыңызга жардам берет. Мындайча айтканда, сиз кандайдыр бир кесиптин ээсисиз жана Түркияга келип, ошол кесибиңиз боюнча дагы да билимиңизди арттырсаңыз болот. Түркияда компаниялар менен иштесеңиз болот жана башка, жана башка. А экинчиси, атайын бир окуу жайларга же жумуш компанияларына тапшырганда түрк тили сиз үчүн чоң плюс болот. Анткени дүйнө жүзүндө 85-90 миллиондон ашык киши түркчө сүйлөйт жана сиз ал кишилер менен түрк тилинде баарлашып, өзүңүздүн билим деңгээлиңизди жана карьералык өсүшүңүздү жогорулатсаңыз болот. Жана үчүнчүсү, билим алууңузга аябай чоң жардамчысы тиет. Мындайча айтканда, кыргыз тилиндеги болбогон материалдарды түрк тилинде окусаңыз жана түрк тилинде таап, аларды үйрөнсөңүз болот. Ушул үч себеп сиздин түркчө үйрөнүүңүзгө себеп болсун. Бүгүндөн калбай түркчө үйрөнүүнү баштаңыз.